Туугандар, ассалам алейкум. Туугандар, грузовой сапог биздин Нурс автосалонуна келди. Баары грузовой сураткан доске, двускат еще, э? Баары грузовой сураткан болду. Идеальный вариант да, туугандар. Эмнеге дегенде, буну аябай душасы менен салып, ичине аябай жасап коюптур. Рамасы ЗИЛдики, рессорадан бери ЗИЛдики. 2.9 Мусо, 92-жылы, лед фаралар полный турат. Мотор после капремонта чыкты. Вообще айып жок. Коробкада, мотордо вообще айып жок. Техпаспортто да грузовой экен, досум, и оформлениеси да бар экен, досум. Грузовой оформление бар, дөңгөлөктөр жанына салынган, могу арты двускат, просто ичи эки дөңгөлөктү почему-то алмаштырбаптыр да. Борттун узундугу 3.30, э? 3.30. 3.30, ооба, досум. 3.30 бордун узундугу. Анан жасаганында эле өтө грамотный жасап коюптур. Дубль кабина кылып жасап коюптур. Бүт жасадым. Пол, солдордон бери, сиденьялардан бери бүт жасаптыр. Мына ичин обшивка кылыш керек, вложение ошол эле. Ичин обшивка кылыш керек, болду. А так эч кандай проблема жок. От алат, кадимкидей жүрөт. Туугандар, мына реально эле жасалган болчу да, короче. Жүктү смело басып бересиң. Анткени ЗИЛдин немесин турат, блин, рамасычы, уверенно жүктү басып бергиле, тыгып бергиле, баткынчачы. Баасы 470 000 сом болот да, туугандар, обмен, рассрочка жок, только наличка. Кимге кызык болсо, биздин Нурс автосалонуна прямой келесиздер да, көрөсүздөр. Биягында тартып Машина коелучу, доске, э? биздин автосалондо болот. Мына рамалар бүт двускат, бүт таза, туугандар. Бүт таза, э, мындай. Аябай жакшы салынган, Парковка бар аябай экен артында. сонун жасалган да, туугандар. Аласыңар да, айдайсыңар. Ичи обшивка деймин. Кылам десеңер кыласыңар, жок болсо ошол бойдон деле айдап жүрө берсеңер болот. Так что баарыңарга ассалам алейкум. Баасы 470 000 сом. Биздин Нурс автосалонунда машина болот. Кимге кызык болсо, келесиңер, көрөсүңөр. Ассалам алейкум.